Учуп эле да, таң болсо учуп эле. О, келе тең менен кара жерге кирсем. Э, ат кана? Э, сага келем деп жоготтум. О, шүмшүйгөнө тоңнуу. Алды кебетең, карачы кебетеңи. Эмне деген форма алдыгы? Аңнозурайын. Өрттөнгөн кара жыгачтай болгону тоң. Кебете сууга таң. Ал алдыгы мурутту. Сен эмес, атаң менде мурут жок. Жүн тиштеген чымчыктай болгону таң ноозурайын. Айылда эл өлүп калган жок. Жер казып деле оокат кылып атат. Же үйгө батпайсың, же чүйгө батпайсың. Эй, мындай шак жесең деле үйдө жүрбөйсүңбү я? Э, ушуга келем деп тетигил айылдан атчан келдим. Жол кирем жок. Келип айылдагы балдарга жолугуп, бу менин баламы көрдүңөрбү десем, тетиги сумдун бери жагында подвалда сүрөт сатат дейт. Эй, айланайын, оокат кылып аткан турбайбы, киши болуп калган го деп сүйүнүп жетип барсам, ий, тоңду. Ошондон ушуга келип тапкан ишиң ошобу сенин я? Жанагы жылаңач орус катындардын сүрөтүн сатып отуруп эле таңны. Э, кантип китиң барып кармап аттың ошону? Кантип колуң барып атты я? Аңнозурайын. Дагы уялбай бирөөсүн мага, мен ата сизге подарю деп коет, ий, тоң. Аны көрүп алып, муунум калчылдап келип, колум титиреп кармай албай. Делебем коскор, пая тоң. Обу жок таңны. Алдыгы шымың міне. Жас тіл алып берген шым менин тизесине чыгып кетиптир. Кыштын күнү тоңуп өлүп кал эми бир жерде. Кебете суу таңны. Өзү нар жагыңда жок да, сен нар жагыңда жок. Те башталганда эле фундаментиң начар куюлган. Цементтің ас болуп. Шагыл. Ошо фундаментти сен куйгансың. Эмне? Фундаментти сен өзүң куйгансың да. Мен куйгам. Мен куйгам. Сенин мындай болуп чыгарыңды билген эмесмин. Эгер мындай болуп чыгарыңды билсем, кайра эле төктүрүп коймок. Эгисини жок. Нестандартный таңны отурайын. Ушу сен менин балам экениңде де шегим бар каап. Апаң деле сөөк сагы кичинекей татынакай неме. Мен өзүм деле апаңан өткөн татынакай неме. Каяктан эле бир бака теректей болуп чыгып келдиң. Бир баладай болуп бир зыяныңан башка пайдаң жок итсиң да. Күстө келдиң, энең экөөбүз эптеп саап ичип аткан жалгыз уйду жетелеп кеттиң. Аборт кылдырам деп. Эмне деп? Э, күстөгө алып кеткен уюңду айтып атам. Аборт кылдырам деп алып кеттиң го уйду. Аборт эмес. Анан эмне? Уйду сатып мындай оборот кылайын деген. Оборотуң наоборот болуп атат го. Элдин баары эле банкрот болуп атат. Э, аборт деп эле айтпадың беле? Я, мен элдин баарына эле айткам. Балам уйду алып кетти, аборт кылам деп. Туугандардын баары туура эмес көрүп атат. Капа болуп атат. Анча болгондон кийин аборт кылбай эле келинди алып келе бербейби деп. Тырманба! Кычышып атпайбы? Эй, тоң. Эй, болду дейм. Дагы баягың башталган экен, а? Таң нозурай котур. Төрөлгөнү жара кетпеди, таң отурайын. Илгериде койлорго кошуп кралинге салып алчу элем, эми кралин да жок. Ошо котур сизден жуккан мага. Эмне? Мына котур сизден жукту мага. Эй, атам сизден жукту деп коет, мага апаңан жуккан. Сен ошо апаңдын курсагында эле котур болчусуң, рожденный. Сен төрөлдүң, апаң жарадан айыкты. Жарадан бүткөнү таң отурайын. Кубалап келатсам, жолдогу ар кайсы терекке сүйкөнүп өлүп атат атаң. Кейпи суутаң. Басчы мына жака! Мойнум ооруп кетти. Мына жака бас! Соо эмес? Эй, мына жака тур де, мойнум кыйшайып калды ооруп. Капыр, эй, капыр. Жамандыктын жышаанындай болгону таң болду. Кайра бияка басчы. Жо, бассаң бияка. О жердин берекесин кетирген таң болду. Жердин берекесин кетирген таң болду. Эки аттаганда эле Кыргызстандан чыгып кетип атпайсыңбы я? Жер менчиктешет дейт, эки аттап эле сатып бересиң го, капыр. Ушун үчүн үйгө батпайсың, ушун үчүн чүйгө батпайсың. Жада калса кечинде жуур канга батпайсың. Тизеңен ылдый чыгып калат. Ноолдурайын. Дагы ыйратып койгонсуп, ата, мен катын алам дейт. Айттым, эй, айланайын, катынды кое тур. Пенсиям тийсин, акча чогултайын, анан деле ал. Десем, мен карыз калам дейт. Эй, качан кыргыз карызга катын алчу эле? Я, эй, кыргыз деген, эй, карызга деген мал алат, акча алат, алган карызын кайра кайрып берет. Сен эмне алган катыңды берип коесуң? Ал эмне сага эчкиби? Мындайны билгенде ошондо эле бир эчкини алып берип койгондо болмок экен ата. А бирок сен ал эчкини да күтө алмак эмессиң. Өлтүрүп алмассың аны котуруңду жугузуп. Алдым го эчкем эле. Карызга эле алдым го ана жанагы келиниңди. Көрдүм алган катынын. Көрдүм. Карызга албадымбы деп коет. Алган катының ошобу сенин? Катынын көрдүм, коркосуң киши. Ата энеси эмне берип бакканын билбейм. Жөн эле тетиги тоодон түшкөн көчкү жатат да ушу. Ора жерге. Көрүп алып бир жума уктаганым жок. Кокус оолап кетип балам басып өлтүрүп коебу деп. Элдин баары айтып атпайбы? Эмне деп? Аялдын семизи төшөк дейт. Ий, атаңды. Төшөк деп коет. Сеники дивандан чоң болуп атпайбы? Карыз калып аткандан кийин ченеп эле албайсыңбы? Мындай кичирегинен алсаң болбойбу? Я, эми анын проценти өсүп кетсе, апаң кошуп беремби? Кечээ кайнатаң жолукту базардан. Рекет экен кайнатаң. Разборщик экен. Орусча сүйлөгөн неме экен атаң? Мага келип, короче, куда дейт. Куда десе мен ойлопмун, куда бир жакка шашып атасызбы, чай пай ичели деп аткан экен деп, а жок, куда, никуда деп коем атаң. А көрсө куда деген сөзүмүш. Короче, куда, когда отвечать будешь дейт. Ойлонон сразу эле отвечаю, эчтекем жок. Десем, со мной не шути дейт атаң. Азыр элдин баары разборщик. Эмчектен эми чыга калганы разборщик. Базарга барсаң баары ошол жерде. Базарды бөлүп алышыптыр. Мен тиягын разбор кылам, сен биягын тим эле бутчут. Илгери. Илгери тетигил Кетмен төбөдөн Жумгалга чейин бир эле разборщик болчу эле, Кожомкул деген. Ал уруша кеткен эрди, катынды, кошуналарды разбор кылып элдештирчү. Бу жаман атаңдын азыр силерге учетчик мода болуп жүрөт, ары жок. Бу сенин катының үчүн коюлган учетчик. Канча деген мамлекетте канча деген карызыбыз бар. Алар учетчик койсо, накты эле сага качабыз го дейм, а? Азырайын. Эй, катының менен эмне болсоң, ошо бол. Эгер катыныңдын проценти дагы өсүп кетсе, менин катынымда акым жок, айтып коеюн. Атыңды таап бер. Мен минип келдим беле. Атты таптап атам мен сени. Каяктан таап муну килейген? Эй, атты таптап атам. Таап муну килейген. Эй, атты таптап атам.